Үчөөндө эле Саматтын видеосун көрдүм. Самат кетип калды окшойт ошол жактанчы. Саматка бирөө сайылып атат да, эмне, эки колдоп саламдашпайсың депчи. Менин ордумда ошол жактан ошол мындай сабырдуулугун көрсөтүп койду Самат. Билбейм, жанагы ким болсо да урмактым да менчи. Эмне, эки колдоп салам бербейсиң деп келип алып сайылып атат да. Альф Глобал деген реалитиси. Ал кетип калды окшойт Саматчы. Жок, мен вообще көрбөйм аларды. Жок, мен мага чыгып калды ошо. Ошо Саматты мындай токтотуп атат да, эме кылыпчы. Эми Самат келсе, бир жака барыптыр, анан кийин аэропорттон баары менен учурашып атып, ошо менен келгенде бир кол учурашып коюптур да. Кадиев менен бир кол учурашып коюптур. Анан ошого келип алып, анан кечинде сайлап атпайбы: «Э, сен менен жана эмне менен бир кол учурашып атасың?» — деп атпайбы. Самат да бирок сабырдуу экен, действительно элечи, карап койду да: «Сен нормально элесиң, эй, бир эме боец». Шоумен да. Шоумен да. «Мен эмне, сага антип учурашыш керек белем, эмне шоу кылып атасың?» — деп туруп, Самат кетип калды. Короче, эдил айткандай, сабырлуулугун көргөздү да. Вот жанагы жөнөкөй элдер ошол нерсени көрүп туруп, бүт ММАнын баарын эле жала жаап коюп атпайбы. Түшүнгөндөр аз да. Түшүнгөндөр аз болот да. Түшүнгөндөр аз.